Кабар маалымат программасынын кечке толукталган чыгарылышы менен таанышып алыңыздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов, саламатсыздарбы? 2010-жылдагы кандуу окуяга айыпталган Азимжан Аскаров абакта калтырылды. Акыйкаттык издеген ишкер айым Айнагүл Турдуева Өмүрзаковтордон нааразы. Жарактуу мөөнөт өтүп кеткен сүт азыктарынын датасы өзгөртүлүп сатыкка чыгарылууда. Ушул жана башка кабарлар менен жарым саат аралыгында тааныштырабыз. Бизден алыстабаңыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизди социалдык тармактардан да ушул учурда түз эфирде көрсөңүз болот. Facebook, YouTube каналдарын ачыңыз да акыркы кабарлар түрмөгүн шилтем аркылуу жакындарыңыз менен бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Суу агызып кеткен кыргызстандык чек арачынын сөөгү Өзбекстандын аймагынан табылды. Мекеменин маалыматына караганда номер 20-30 аскердик бөлүктө кызмат өтөп жаткан жоокер 19 июлда сыйгаланып Ак Булак дарыясына түшүп кеткен. Аны издөө иштерине Кыргызстан жактан да, Өзбекстан тараптан да куткаруучулар катышты. Суунун катуу агымы жоокерди окуя болгон жерден 11 чакырым алыс агызып кеткен. Аскердин сөөгүн Өзбекстандык өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери таап Кыргызстанга өткөрүп беришти. Жергиликтүү бийлик башындагылар эл менен жогорку кызматтагылардын түз жолугушуусун каалабайт. Президент же жогорку бийликтен кайсыл бир өкүл келгенде жолугушууларга алдын ала түзүлгөн тизмедегилер гана киргизилет. Катардагы карапайым жарандар чоңдордун келгенин укпай да билбей да калышат. Буга эмне себеп? Бул терс адаттан кандай себептен арыла албай жүрөбүз деген сыяктуу нааразы пикирлер коомчулукта айтылып эле жүрөт. Дал ушундай көрүнүш Ноокен районунда да орун алганы маалымдалды. Парламент спикери жергиликтүүлөр менен жолугушууга келип, саналуу гана кишилер менен жыйындар залында жолугуп кеткен, каалоочулар киргизилбей калган. Парламент төрагасы Дастан Жумабеков Ноокен районунун эли менен жолугушуу өткөрүп кетти. Эл менен жолугушуу делген жыйын адаттагыдай эле Ноокен райондук администрациясынын имаратындагы жыйындар залында болгон. Ага жергиликтүү тургундардын көпчүлүгү киргизилбеген айтылды. Паспортубузду көрсөтсөк, күзөтчүлөр тизмеде жок экенсиңер деп сыртка чыгарып салды. Мен Тоскоол Ата айылындагы жолдун акыбалы боюнча Жумабековго кайрылуу үчүн келдим. Парламент спикери эл менен жолугууну каалагандан кийин баарына тегиз болуш керек. Маалыматка караганда, спикердин жолугушуусуна кире турган тургундардын алдын ала тизмеси түзүлгөн. Катталгандар гана залга кире алган. Бирок райондук администрациянын аппарат башчысы бул маалыматты төгүндөдү. Келген атуулдардын бардыгы ошо залга киришип, анча-мынча орун жетпегендер түз турганга туура келди. Кошумча орунду коюп берген мүмкүнчүлүктөр болду. Тизме түзүлдү. Тизме боюнча мен кабарым жок экен. Тизме боюнча кабарым жок. Ошол жолугушууну сыртта бир ачык багында Ноокен 90 жылдык өткөн жерде стадиондо өткөрсө болмойт. Эми жогорку кеңештин төрагасынын эл менен жолугушуусун жогорку кеңештин аппараты тарабынан уюштурулат. Биз бул жерде жеринде көмөк көрсөтөбүз. Алар кандай болсо биз аткаруучу органбыз. Ошондой эле аткарабыз. Аны ким кайсыл жерде кандай уюштурат биз аны чечпейбиз. Ноокендеги жыйын өткөрүлгөн жерге жакын аймактагы айрым тургундардан сурап көргөнүбүздө көпчүлүктүн Дастан Жумабековдун районго келгенинен, эл менен жолугушканынан кабары да жок болуп чыкты. Билгендери болсо чакырылбаганын, айрымдары жол кайгыл кызматкерлеринин жол тосууларынан гана чоңдордон бирөө келип жатканын байкашканын айтышты. Жок, укпадым мен. Чогулушка чакырбадыбыз. Жок, айткан жок. Чогулушка чакырганда кирет билеңиз? Барат почим. Айтпаса кандай, каяктан билебиз? Каерде болуптур чогулуш? Район акимиятында. Жок, айткан жок. Жезурунун аксакалдар бардыр да дагы. Ошолорду чакырса керек дейт. Эртеден болуп келген жезурунун аксакалдар. Эч качан бийликти бөлө үн жамандабайт алар. Аргын чабат ошолорду. Чогулуш реальный болуш керек. Топтош керек, ар бир айыл өкмөттө пригласитин берсин, чакырсын ошолорду. Ошондо реальный болот чогулуш. Только болуп өткөндөрүн угуп каласың, уксаң анда дагы. Укпасаң жок. А спикер ким экен? Таанысызбы сиз өзүңүз? Спикер билем, жаш бала азыр. Жаш бала. Жолду баарын тазалап, эми мындай айтканда карапайым элге деле мындай тоскоолдук берди да. Кээ бирөөсү карточкасын сатат, алмасын сатат дегендей. Аларды куугулуп милициялар. Даже көчөдө биз тура турган жерибиз жок, жолдун четине токтосоң деле гайлар кубалайт. Анан бир заправка же бир жерге мындай четке койсоң алар өзүнчө айтат. Ушундай жердин тарлыгынан анан бир эле киши келтирип бүт элдин баарын тең неме кылды да. Тирбошт этти мындай айткандачы. Анан жөнөкөй эле обычный эле машина менен эле жашынакай кылып эле өтүп кетип, кайра келип кетип жүрө берсе болот да.
хотя бы қарапайым елдерге жардамы тийбегенден кийин хотя бы жөн өздөрүн угуна коюп койсо элдер өздөрүн өздөрү беле тирлик кылды өздөрү кылат кылып атат да деп ойлойм менчи. Дүрбөлөң кылып, тополоң кылып жолдорду тазалап өзүлө секинин чыкпай келип бир айыл өкмөткө келип ошол эле чогулуш кылып айта турганын айтып элдин талабын суроо талабын билип иш кылса ошондой жакшы болот эле. Жөн эле ошо организацияга эле сүйлөй бербейби сүйлөйт экен. Жолдун баарын тазалатып анан кийин келе атат баланын түкүрүгүн шыпыр тазала деп ошентип эле жөн эле кылса деле болот эле ошону. Чакырганда айтат элем. Айтат элем. Ал билесиң проблема көйгөйлөр өтө көп айтат элем мен. Айткан жок, чакырган жок. Жөн эле ошо неменен спикер келет экен дегенди уктум. Кайсы спикер келди, аны менен кимдер келди чын да билбейм. Айрыкча бюджет иштегендер айта албайт балам. Коркот, иштен айда берет деп. Коркот, айта албайт аны. Дал ушул сыяктуу абал Баткен районунун Аксай айылы менен Тажикстандын Варухан кылабы чектешкен жерде. Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Тажикстандын мамлекет башчысы Эмомали Рахмондун эки тараптын эли менен жолугушуусунан соң да айтылган болчу. Жолугушууга кыргыз тараптан саналуу гана адамдар катышып, карапайым адамдардын талаптары айтылбай калганын Аксай айылынын айрым тургундары билдиришкен. Аким менен губернатор айткан, элге жолуктурабыз, сиздер дыкат болуңуздар деген. Мана жолуктурган жокко энди. Энди биз эмне кылабыз? Элдин атынан эки таа катынды билем, калганын билбейм. Просто катындардан апарганда жакшы сүйлөйт эле. Алар өздөрүнөн коркуп сүйлөй албайт. Алар жакшы деп коюп кутурат, сүйлөй албайт алардын баардыгы. Биз айылдан сырткарыбыз, кеге жакка кетиптир. Өзү баягы жолугатан адамдар менен жолуп кеткен окшойт. Бирок биз менен жолукканда жакшы болот эле, мына жөнөкөй аялдар менен, энелер менен айта турган оюбуз көп эле. Дайыма эле ошо баягы программа, ошо баягы ситуация элдин үнү бийликке жетпей жатат деген ойдобуз. Жетпейт ошо жеткенде биз кайта кайта мынтип качпасак керек эле. Эки күндүн биринде, үч күндүн биринде эле ошо баягы тополоң, ошо баягы программа эле кайталанып жатат да, эч кандай жылыш жок. Мындай көрүнүштөр негизинен жергиликтүү бийликтин кемчилдиги, жогорку бийликке болгон көз боемочулугу катары сыпатталып келет. Чоң кызматтагылар менен катардагы карапайым элдин түз жолугуп ачык маектешүүсүн, кандай себептен каала башы тууралуу болсо, ар кандай пикирлер айтылып келет. Өткүрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал. Чүй облустук сотунун коллегиясы Азимжан Аскаровду убактан бошотуу тууралуу өтүнүчтү канааттандыруудан баш тартты. Ишти Улан Садырбеков төрагалык кылган коллегия карап чыкты. Адвокат Валериан Вахитов Аскаровду бошотууну суранган. Ал эми мамлекеттик айыптоо өмүрүнүн аягына чейин кесилген адамдын иши кайра каралууга жатпай турганын билдирген. Жалал абаддык укук коргоочу Азимжан Аскаров Базар Коргондо 2010 жылдагы кандуу калабаны уюштурган деген айып менен соттолуп өмүрүнүн аягына чейин эркинен ажыратылган. Бүгүнкү соттук процесске Британия, Германия, Швейцариянын элчиликтеринин жана Human Rights Watch эл аралык уюмунун, Бириккен Улуттар уюмунун адам укуктары боюнча комитетинин өкүлдөрү көз салды. Дем жетпеген шартта кармалып жаткан Аида Сайланованын жүрөк илдети өрчүп, тез арада операцияга муктаж болууда. Бул тууралуу 30-июлда Азаттык радиосуна анын сиңдиси Чынара Турдалиева билдирди. Турдалиеванын айтымында тапшырган анализдердин жыйынтыгы чыгып, Сайлановага панкреатит деген жаңы диагноз коюлду. Бул илдет жүрөктүн баардык катмарларынын сезгениши менен мүнөздөлөт. Улам күндөн күнгө абалы оорлоп баратат. Жүрөк деген оңой эмес да, жаман нерсе болуп кетсе ким жооп берет деп биз аябай кабатырбыз. Дем жетпеген камерада түнү менен уктай албай кыйналып жатканын адвокаты айтууда. Ал арада жакындары менен көрүшө элек деген кошумчалаган. Адвокат аны тез арада ооруканага жаткыруу өтүнүчү менен жаза аткаруу мамлекеттик кызматына кайрылуу жолдоду. Ага чейин кыйноону алдын алуу боюнча улуттук борбор Салянованын саламаттыгына байланыштуу жагдайга көңүл буруун өтүнүп жаза аткаруу мекемесине кат жазган. Крим төбөл Азиз Батукаевдин 2013 жылы мөөнөтүнөн мурда түрмөдөн бошоп чыгышына шектүү катары быйыл 3-чү июнда камакка алынган мурдагы башкы прокурор Салянова Бишкектин номер 1-чи тергөө абагында отурат. Ал 15-чү июнда ооруканага которулуп, бирок 14 күндөн кийин кайра абакка жеткирилген. Туугандары ага жүрөк илдетинен тышкары пневмония деген диагноз коюлганын айтышкан. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы Салянованын саламаттыгы көзөмөлдө экенин жана өмүрүнө коркунуч жок экенин билдирип келет. 9-чү июлда адвокат Салянованын алы кетип, дем жетпей, энтигип жатканын мындай абалдагы адам кардиолог түздөн-түз көзөмөлүндө болушу керектигин айткан.
Оштогу Мухаммед Умар спорт клубунун мүчөлөрүнөн жабыркадык деген ишкер Жайнагүл Турдыева журналисттер үчүн пресс-конференция берүү үчүн бүгүн Бишкек шаарына келди. Анын жанында бир нече жабырлануучу да бар. Алар калыстык издеп башкы прокуратурага да барышты. Аптаптуу күндөргө карабай акыйкаттык издеп жүргөндөрдүн арыз арманы кабарчыбыздын материалында сөз болот. Биз эң президентке кайрылып суранат элек Сооронбай Шариповичке. Сүйүн Өмүрзаковду иштен четтетип берсе бизге жакшы болот эле. Себеби бул МВДда зам министр болуп отуруп алды. А тергөөчүлөрдүн бардыгына карагыла деген эле жөнөттүр дейт. Ошон менен эч кандай немебиз болбойт ат биздикичи. Аты аталган Мухаммед Умар спорт клубунун балдары дүкөнүбүздү көз алдыбызда тоноп кетти. Жолдошум Садырбек Зарамов уртокмоко кабылган деген Жайнагүл Турдыева 4 жылдан бери акыйкатты таппай келе жатам деп арман кылат. 2016 жылы апрель айында бизде Ош шаарынын Сапатный микрорайонунда магазинибиз бар эле. Ошол жерде бизди тоногон, күйөөм уурдап кетти, ууруган, акча дешкен, анан машинабыз бар эле, машинаны күрүстөтүшкөн булачы. Ошо 4-жылга келип атып, бизде эч кандай чындык болбойт атып. Бүт ошо мына Өмүрзаковдор жетектеген Мухаммед Умардык спортсмен балдар кирген биздин магазинге. Түндү кирип урулук кылган жок, күп күндүзү кирди. Балдардын бардыгын тааныйм менчи. Ошо областтык прокуратуранын замына кирсем, мынтип мен местамды берейинчи сага. Сенин өтө тилиң жаман экен. Отур мен местама деп сүйүн карайышчы. Мен эмне кылам мен местасын? Мен өзүмүн чындыктын түбүнөн жетейин деп күрөшүп барып атам. Мен ордун акча сурап барып аткан жокмун. Мен силерге суранып келип атам. Чындыктын түбүнөн жетейли десек, чындык чыкпай атат бизди. Чыкпай атат. Үстүбүздөн күлүп кайра милицияга ишке киргизип атат уурларыбызды. Өзгөчө оор кылмыштык статьяларды койгон, бирок эч кандай чара колдонбойт атат. Ал эми ошол кездеги Ош облустук прокуратурасынын бөлүм башчысы Мухаммед Умар спорт клубунун ээси Улук Өмүрзаков буга чейин бул тууралуу Азаттык үналгысына комментарий берип, муну чындыкка дал келбейт деген билдирүү кылган. Садырбек Зарамовго байланыштуу чырга менин эч кандай тиешем жок. Бул курулай доомат, жөн гана каралоо. Бул чыр алардын жеке мамилеси. Тергөөчүлөр бул ишти толугу менен тергеп бүттү. Ал тургай сотто карап чечим чыгарып, буга аралашкан балдарга издөө жарыялаган. Эгер ал балдар кармалса, камалат жазасын алат. Эгер мен бул ишке аралашкан болсом, анда тергөө токтоп калмак же сот карабай коймок да, туурабы? А бул иш акыйкат эле каралып жатпайбы? Эгер ишти чечип койгонго күчүм жеткен чакта деле мен ал ишке бармак эмесмин. Анткени мен мыйзамсыз иштерге аралашпайм. Акыйкаттык кайда деген Жайнагүл Турдыева башкы прокуратурадан үмүтүн үзелек. Ал бүгүн жаш баласын жетелеп алып көзөмөл органдын эшигин кайрадан какты. Мы тоже все пострадали от таких же органов. Города, прокуратура города Ош, милиция города Ош. Дает указания генеральная прокуратура, они не смотрят. 4 года мы за этим идем. 4 года. Жабырлануучу менен башкы прокуратуранын өкүлү Жыргал Исмаилов жолугуп, Турдыева менен буга чейин да жолуккандыгын, Жайнагүл айымдын өтүнүчү менен кылмыш иши УКМКнын тергөөсүнө өткөрүлүп берилгендигин маалымдады. Азыркы күндө эже айтып атат, ичинде бир токтом бар, ошону ат менен кылыш керек деп. Биз ошол токтомдун мыйзамдуулугун карап көрөлү, ошого жараша чечим кабыл алабыз. Биз айттык, эжеге түшүндүрүп айттык, уголовный деланы биз ГКМБдан алып, биз үчүн айтып, анан ошонун негизи менен жыйынтыгы менен чечим кабыл алабыз. Ошо кандай токтом? Айрым адамдарга карата кылмыш кугунтуктоосун кыскартуу жөнүндө токтом экен. Ал токтомдун кандай жагдайда кабыл алынгандыгын мен билбейт экен. Ошон үчүн биз дополнительный изүүчү айтып чыгышыбыз керек. Азыр арыз жазсызбы сизге? Азыр ошол максатта кылмыш ишин башка тергөөчүгө алып берүү жана ошол токтомду ат менен кылуу жокко чыгаруу жөнүндө эже арыз жазды. Азыр биз ошону карап баштайбыз. Ал кыскартылган токтом Ошто жана прокуратура иштеген Улук Өмүрзаковдун токтому болчу. Ошону мына 3-3 жылга эртең 16 сентябрда 3 жыл болот. Ошого чоюп атат да, ошо кайра-кайра арыз жазган менен ошо болот. А УКМК деген УКМК жылдырышты. А бул токтомду буз деген уже 4-жү жолу арыз жазыптам. Караш керек. Билбейм, эми карап беребиз деп атышат, карайт. Алтынбек Бектуров, Алымбек Бектурганат, 7-нчи канал, Бишкек. Мөөнөтү өтүп кеткен азыктардын датасын өзгөртө салып, сатыкка чыгаруу ыкмасы пайда болду. Кыргызстанда жасалган сүт азыктарын колдонуу мөөнөтү өтүп кеткендиктен, аны мөөнөтүн өзгөртүп жаткан тасма социалдык тармактарга тарады.
Видео Кыргызстанда тартылганын андагы сүйлөп жаткандардан билүүгө болот. Мындан улам азыктардын жарактуу мөнөтүнө ишенүүгө болобу деген суроо ачык бойдон турат. Анткени өз кезегинде колдонуу күнү аяктаган азыктарды пайдалануудан улам түрдүү ооруларды чакырып алышыбыз ыктымал. Айрыкча жайдын аптаптуу күндөрү тез бузулуучу азыктар кооптуулукту жаратат. Кесиптешим Нуржамал Баргыбаева Оштун маркеттеринде сатылып жаткан тез бузулуучу азыктарга жарактуу мөөнөтүн текшерип көрбөт. Бул тасмада сүттөн даярдалган азыктарга колдонуу мөөнөтүн жазып жатышат. Мында мурда жазылган колдонуу мөөнөтүн өчүрүшүп, кайра калем менен үстүнө узартып жазып чыгышкандыктарын көрүүгө болот. 28 канча катасы? 29 кутасына да. Вот 4-тү айтсак болбой ба? Биринчи барган маркетте эле азыктардын сыртында жазылган сактоо күнүн өчүрүп текшерип көрдүк. Сандарын өзгөртүү салуу заматтагы эле иш экен. Айрымдары тасмадагыдай мөөнөтүн өзгөртүү салып керектөөчүлөрдү алдап жатса, кээ бири мөөнөтү өтүп эскирип кеткен азыктарды ачык эле тизип сатып жатышат. Мына биз Ош шаарындагы маркеттердин бириндебиз. Азыр бул жерде йогурттарды көрө турган болсок, 26 июлда сактоо мөөнөтү түгөнгөн, бирок дагы деле мына сатыкта турат, бир эмес, бир канчасы. Анан бул жердеги бул азыктардыкы болсо, мисалы, кечээ 29 июлда сактоо мөөнөтү бүтүп, бул жерде сатыктан алыныш керек эле, бирок дагы деле сатылып турат. Анан бул эле бир чек эмес. Мисалы, бул йогурттардын бул жерде сактоо мөөнөтү жазылган, бирок мына көрсөңүз болот. Мына өчкөндө өчүрүлөт. Мына кайсыл күнү даярдалып, кайсыл күнү сактоо мөөнөтү бүткөнүн деле билбейсиң. Атайын ручка менен жазылгандай. Мисалы, бул жерде болсо кайсыл күнү чыгарылганы жазылган дагы, кайсыл күнү колдонуудан чыгарылышы керек көрсөтүлгөн эмес. Мына бул вареньядагы клубниканын вареньясы 28 майда даярдалыптыр. Мына ичин ачсаңыз көктөп кеткен. Мен азыр көрсөтөйүн. Көрсөңүз болот. Саламатсызбы? Ушул жерде иштейсизби? Оставьте там это. Сиз ушул жерде иштейсизби? Жетекчиси болосузбу? Жок, өзү жетекчи эмес. Мына көрүп атасыз. Муну бардыгын вот здесь чтоб оставляем это просрочки. А бул жерде сатыкка деп келдим да мен, сатыпта турган үчүн алайын деп келдим эле. Мынанда аласыз, мына бул вот эти, вот эти. Все вот эти просрочки вон там. Мына жерде турат да? Жок, бул жерде ушул жерден алдым. Мен азыр ушул жерден алдым да. Мына көрдүңүз да, 28 майда чыгарылган, мына көктөп кеткен. А где? Мына көктөп кетип тур. Мына ушул жерден алдым мен азыр. Жок. Ким жазып коюп тур муну? Ал буну абетте жеп балдар коюп койгон да муну. Сактоо мөөнөтү өтүп кеткен. Чыгарбаш керек, туурабы? О, хорошо, мы уберем. Бул чтобы не анан неме болмасын, возвраты барларын бүгүн беребиз да. Анан бул мисалы азыктардын мен азыр мына жерде сактоо мөөнөтү жазылган экен да, чыгарылган мөөнөтү. Мен кол менен өчсөм өчүп кетип атат да. Мындай кандай кылып жазылат? Кээ өзүңө жылдырып коесуңар, кимдер алып келип берет силерге? Буну бизге фирма алып келет. Фирма жазганда аны биз өзүбүз жазбайбызбы? Туурабы? Это у нас не выходит. Ну сейчас прямочки есть. Айым карап алат да, э? Анан бул жакта йогурт менен мына азыктардын дагы сактоо мөөнөтү өтүп кеткендер да бар экен. Мисалы, мен сизге көрсөтүп коеюн. Мына мисалы 26 июлда түгөш керек болчу экен, э? Мына дагы деле ушул жерде сатыкта турат. Мен азыр байкабасам буну сатып алып кетишим мүмкүн эле. Буга эмне дейсиз? Неге убагында албайсыңар? Же ушинтип сатып жүрө бересиңерби? Я здесь электрик, вы понимаете? А ким бар же жетекчиңерден, ким бар? Ким жооп бере алат? Чоңу сиз жооп бере аласызбы? Ушуларды сиздер тизесиздер, э? Мына 26 июлда бүтүш керек экен эле. Силер жооп бересиздерби? Азыр алып салгыла э мыналардын баарын терип. Мына 26 июлда. Мына кефир. Мына өзүңүз көрүп атасыз, 19 июлда чыгарылган экен. Мына 29 июлда кечээ тагыраагы. Кечээ сактоо мөөнөтү бүтүш керек болчу. Бул жерде сатык тактайчасынан дагы алым салыныш керек болчу. Мына бирок силер көрүп атасыңар, далил сатык тактайчасында турат. Эч кандай алым салышкан эмес. Дагы деле ушул сатыкта турат. Буга эмне дейсиз эми? Эми алып келди бүгүн. Бүгүн алып, биз келгенде алып таштайсыздарбы? А вы опоздали. В 7 часов пришли бы еще мы вот. Бүгүн 30 июль. Бүгүн 30 июль. 30 июль. Ким жетишпей атат алган? Кимдер жетишпей? 29 до 12 имеет право продавать. Вы скажите мне.
10 күн ичинде сатылыш керек, туурабы? Бул жерде сатык мөөнөтү так көрсөтүлүп берилип турат. 29-июлда. 29, кече 29 эле? Ооба. Вчера до 12 должны было продаваться. Правильно? Да. Она не продался. Да. Сегодня уберут, а фирма придет, а обратно дадут. А бул сатык тактайчасында турганы кызыкты, алып салбайсыздарбы? Ну сейчас она не успевает она. Кимдер, кимдер үлгүрбөй атат? Кызматкерлериңер жетишсизби? Кызымыз мына кара. Чакыргыла, чакыргыла. Эң көп керектелүү үчүн ана азыктарын пайдаланууда дагы сак болуңуздар дейбиз. Анткени алардын чыгарылган жана качан пайдалануудан чыгыш керектиги көрсөтүлбөгөндүктөн айрымдары көп убакыт сатылбай туруп калат. Мисалы, нан азыктары дагы эң сапаты тез бузулуучу азыктардын катарына кирет. Бул жерде даярдалган күнү деп атайын жай көрсөтүлгөнү менен качан даярдалып, кайсыл күнү колдонуу мөөнөтү аякташ керек ал дагы көрсөтүлгөн эмес. Өзүңүз көрсөңүз болот. Бул качан келген нан да? Кече келген. Азыр эми жарандар сатып алып жейбиз да, ошого чейин сатып беребиз. Жок, жок, узагы бир жумага чейин сатылып бүтөт булар уже. Нандар деле тез өлөт, өзү ар күнү текшерилет, паңдаганбы, же неме болгонбу, катып калганбы. Ошондо сразу алынат. Нан көктөп кетиптир. Ачып көрөйүн э, мына. Билинип атат э, ичинин карайлы. Мына бир жума ичинде сатылат деген нан, мына. Көрүп атасыңар. Мынаны көрүп атасыз э, көктөп кеткен. Көктөп кетишин сатка чыгат дедиңиз эле да азыр да, мисалы бир жуманын ичинде сатылып бүтөт, жарандарга сатка чыкпайт депчи. Мына дагы экинчи нан, бул дагы көктөп кеткен. Бир жуманын ичинде демек сатылбайт экен да, канчан сатылса ошондо гана алып саласыңар сатыкты, ага чейин тура берет. Жок, жок, азыр обязательно алып салабыз. Булар бүгүн текшерилип жатты да болбосо. Кече келгенде анан бүгүн бир күндө көктөп кетиш керек эмес эле булар, ошого азыр обязательно алып салабыз. Бир күндө көктөп кетти анда, кандай болуп калды? Мурун эле келген азык да бул, туурабы? Жок, кече келген азык. Эмнеге көктөп турат да? Көрүп атасыңар да. Ушундай неме болуп, бир күндө көктөп кетип туруп, азыр алып салабыз биз. Алып салабыз. Ош шаарындагы соода жайлардын баарында эле абал жыргатаарлык эмес болуп чыкты. Айрыкча сапаты тез бузулуучу азыктардын пайдалануу убактысы өтсө да, сатуучулар эптеп кардарларга өткөрүп, пайда табууну көздөп жаткандай. Мына жерде кыштактардын колдонуу мөөнөтү, сактоо мөөнөтү өтүп кетиптир да. Бүгүн билесиң да канчанчы дата? 30-июл. Эмнеге убагында албайсыңар? Эмнеге алынган эмес убагында? Сиңдешип иштейбиз да, ошо башка кыздардыкындагы алып коебуз азыр. Негизи бир күн мурун алышыңар керек экен эле? Ооба. Убагында алынбайт экен да? Мисалы азыр байкабай мен алсам сатып алып кеттим экен да, колдонуп берет экенмин. Ал менин ден соолугум коопсуздугуна да, туурабы? Азыр эми байкап калдым, ошон үчүн сиздерге айтып атам. Искерден сураштырып тартыңыздарбы? Ооба. Ооба. Алып коюңуз э? Айрыкча бул жаш балдарга кооптуу, билесиздер, мына шириниктер, тез бузулуучу азыктар, муздак жайда сакталуучу азыктар, мына 5 күн мурун сактоо мөөнөтү, колдонуу мөөнөтү өтүп кетсе дагы бул жерде сатыкта турат. Эже, карап коесуз бул жакты? Эже. Саламатсызбы? Жетинчи каналдан келдик. Себеп? Себеп мына сактоо мөөнөтү өтүп кеткен азыктарды көрүп атабыз да сиздин маркетиңизденчи. Ооба, мына былтыр 25-июлда чыгарылган болсо. Көрдүңүз э? 25-июлда быйыл бүтүш керек экен эле. Көрүнүп турат, өөдөдө жазылып турат. Ошо эмнеге албадыңыз? Эмнеге жарандарга сатып атасыз? Өтпөй калган азык болсо дагы бул жерден алынып салыныш керек да, туурабы? Бир эле бул эмес, азыр быштактарды дагы көрдүк. Азыр алып салышты сатуудан. Эскертпей эле кирип тартып бересиздерби? Эми биз жарандардын коопсуздугун ойлоп атабыз да биринчи кезекте. Бизге келип бинтип тартабыз деп айтпайсыңарбы? Же эле келип тартып кетересиздерби? Биз ооба, жарандардын коопсуздугу үчүн сактоо мөөнөтү өткөнбү өткөн эмеспи карашыбыз керек да. Мисалы мен маани бербей сатып алып кетсем, башка бирөө дагы ушул эле кадамды кылышы мүмкүн эле да, туурабы? Айрыкча мына шириндиктер болсо жаш балдарын алып кетиши мүмкүн эле. Элмира? Элмира? Алып саласызбы сатыктан азыр? Алып салабыз. Кимдерден, кандай негизде кызматташасыздар? Кимдер таштап кетет?
Жо, бул фирма возвраты бар, деже возврат менен кайтарып берем. Азыр возвратына кайтарсаңыз да болот. Ооба. Кайтарсаңыз. Мына карап алып коюсуң мен суроктон көрүп. Карап чык барын суроктон, э? Да, башкаларын да карап койбойсуңбу, э? Адамдардын ден соолугуна кооптуу бул тамак-аштарды убагында көзөмөлгө алуу санитардык жана эпидемиологиялык кызматынын милдети. Бирок алар өкмөттүн токтому менен калктан арыз түшкөндө гана текшерүүгө алабыз деп чектелишкен. Штраф салынат, а эгер жооптуу кызматкер юридикалык жак болгон болсо, анда 4-нчү категорияда баштасак. Канча сом мисалы? Да, 4-нчү категорияда 23,000 сом. Биринчи категориясы 5,000 сом. Мисалы, силер акыркы жолу качан текшерүүгө чыктыңар? Акыркы жолу бизге мына быйылкы жылдын эсебинен биз андай чоң маркеттерге план чыккан жокпуз, себеби бизге кайрылуу да болуп элек. Демек жарандар ар бири колдонуп жаткан азыктардын коопсуздугуна өздөрү дыккат маани берүү учурдун талабы болууда. Антпесе көзөмөлгө алат деген мекеме ишкананын ишмердүүлүгүнө ишеним жок. Нуржамал Баргыбаева, Азиз Тамарбеков, 7-нчи канал, Ош. Дүйнөлүк жаңылыктарга кезек берсек, Бразилияда түрмөдө жааташкан эки топтун бир канча саатка созулган кагылышуусунда 57 адам өлдү. Өлкө бийлиги окуя Пара штатындагы Альтамир түрмөсүндө орун алганын, 16 адамдын башы алынып, калгандары өрттө түтүнгө тумчугуп өлгөнүн кабарлады. Бразилиянын түрмөлөрдүн баары толуп калган жана душмандашкан топтордун ортосунда кагылышуулар тез-тез болуп турат. Ушул жылдын май айында Амазонас штатындагы бир канча убакта тополоң чыгып 55 адам өлгөн. Бразилияда ушул тушта 700 миңден ашуун адам түрмөдө отурат жана бул дүйнөдөгү эң чоң көрсөткүч болуп саналат. Орусиянын өзгөчө кырдаалдар министрлиги токойлор өрттөнүп жаткандыктан Красноярск, Иркутск жана Бурятияда өзгөчө абал жарыялады. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы кабарлады. Анда табигый кырсык айрыкча Якутия, Красноярск жана Иркутск облусунда эң көп катталганы айтылат. Президенттин Сибирь федералдык округу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү 29 июлга карата өрт чалган токойлордун аянты 1,6 миллион гектардан ашканын билдирди. Greenpeace уюмунун Орусиядагы бөлүмү жергиликтүү тургундарды Сибирдеги ыракы чыгыштагы токойлордогу өрттү өчүрүү үчүн чукул чара көрүүнү талап кылган петиция колдоого чакырып жатат. Аталган уюм жагдайды экологиялык катастрофа деп атады. Мындай петицияга учурда 600 миңден ашуун адам кол койду. Япониянын бүт аймагында күн катуу ысып кеткендиктен бир жумада 22 июлдан 28 чейин 11 адам каза болуп, 5664 адам ооруканага жеткирилди. Бул туурасында РИА Новости Япониянын өрт өчүрүү башкы башкармалыгына таянуу менен билдирди. Аптаптан улам ооруканага түшүп жаткан адамдардын саны мурунку жумага салыштырмалуу 3 эсеге көбөйгөн. Буга июль айынын ортосуна чейин салкын болуп туруп, абанын температурасы кескин жогорулап кеткени себеп болгон. Японияда соңку 30 жылдан бери алгачкы ирет жайдын ортосуна чейин абанын температурасы төмөн болуп турганы айтылат. Ал эми күндүн табы жогорулап кеткен көпчүлүк жабыркаган. Абанын ченемден тыш ысык температурасы 3 августка чейин сакталат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматта 1-3 август күндөрү абанын күндүзгү температурасы чүйөрөнүндө 37-39 градуска чейин жогорулашы. Баткен, Ош, Жалал Абад өрөөндөрүндө 30 июлдан 3 августка чейин 39-41 градуска чейин көтөрүлүшү күтүлүп жатканы айтылат. Мындай кургак жана ченемден тыш ысыктын учурунда организмди күйгүзүп алуудан жана ысык өткөрүп алуудан сактануу үчүн күндүз күн ачык жерлерде көпкө жүрбөө, ошондой эле айыл чарба өсүмдүктөрүн кеңири суугаруу сунуш кылынат деп айтылат билдирүүдө. Министрлик адамдардын өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымдарды азайтуу максатында атайын телефонограммалар өкмөттүн облустардагы өкүлчүлүктөрүнө жана Бишкек, Ош шаарларынын мэрияларына жөнөтүлгөнүн кошумчалады. Бишкек Ош жолунун Маданият Жалал Абад бөлүгүндөгү 67 чакырымга созулган курулушу токтоп калды. Курулуш токтоп калган жол чаңып, жүргүнчүлөрдү кыйнап жатканын айтып, тасманы биздин каналдын элдик репортер берүүсүнө жөнөткөн. Маалыматка караганда, жумушчулар курулушта иштегендерге май айынан бери айлык берейлек экени айтылат. Жалпысы болуп жол куруучуларга 600 миң доллар бересе болгон. Аягына чыкпай ара жолдо токтоп калган жолдун курулушу качан уланат деген суроону койгон. Анткени Ош Бишкек каттамында
жүргүнчүлөрдү жүдөткөн. Жолдор качан бүтөт? Кышында сөз бересиңер. Кышта жол курулбайт, жайда курулуш керек. Саратанда өзү чаңгы жатат мына жолдор. Бир жумушчу көрбөйсүң. Жолдор. Кишиңерде казак турбурунча айланат. Сиздер кабар маалымат программасына ортоктош болдуңуздар. 7-чи каналдагы бир долбоор баштады. Чет өлкөдө иштеп жүргөн мигрант мекендештерибизди катарыбызга чакырабыз. Кандайдыр бир окуяларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Эгерде сиз жашаган аймакта 7-чи каналдын эфири жакшы көрсөтпөй же таптакыр жок болуп жаткан болсо, ал үчүн биздин кесиптештер чара көрүшөт. Сиз болгону төмөндөгү номерлерге кабарлап турсаңыз жетиштүү болот. Бизди социалдык тармактардан 7-чи каналды издеп катталып көрсөтүүбүздү күзөтүп туруңуздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.